Саламатсызбы, мен Салиева Алина, Ак сүймүктүү кыздар федерациясынын мүчөсү болом. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мен Халбаева Батма, ошо Ак сүймүктүү кыздар федерациясынын тең тренери болом. Бүгүнкү майрамыңыз кут болсун жана сизге төмөндөгүдөй суроо бергим келип турат. Бүгүн 11 жыл окуган мектебиңиз менен кош айтышып, уяңыздан учуп жатасыз, сизде кандай сезимдер болуп жатат? Рахмат. Бүгүн, мынакей, бүгүн акыркы коңгуроо күнү. Бизде аябай толкундоолор болуп жатат. Өзүбүз жакшы көргөн, окуган, 11 жыл окуган мектебибизди бүтүп кетип жатабыз. Мына кечээ эле ак босогону аттап келсек, бүгүн мына бүтүрүүчү болуп турган кезибиз. Рахмат, ийгилик. Рахмат. Бүгүн ошол келечекке чоң кадамдарды таштап, кадам шилтеп жаткан учуруңуз. Келечекте ким болгуңуз, кайсы кесиптин ээси болгуңуз, кайсы университетке тапшыргыңыз келет? Мен кичинекейимден эле кыялданам, буюрса, мед болом деген. Жакшы жыйынтыктар чыкса, буюрса, мед академияга тапшырам деген чоң максатым бар. Рахмат чоң, иштериңизге ийгилик жана кийинки жашооңузда жакшы бир дагы да ийгиликтерге жетишет деген ишеничтебиз. Рахмат.